Өлө турган турбайбы? Нурлан байкесине жолуктук. Жакшы, кандайсың? Жакшымы? Көп чолпойлук көп. Карачы, Нурлан байке. Эме. Жеңем келди. Жеңем анан жолуктура. Эме, Нурлан байкең эме, кийим эмес, кийим уже алып берип атышат да, көп экен да. Сага айфон алып бермей болду Нурлан байкең. Кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы келдиңби? Бишкек жолуктабы? Бул сизди кечке сурайт. Ооба, көрсөтөйүн. Асен жеңем айтты. Сен жеңең көрөсүңбү? А тиги кызыңыз? Кызым да үйдө. Азыр үйүнө барып. Көрсөтпөйсүң да? Мага эмне алып бересиң? Эмне алып берейин? Каалаганын алып берем. Все, руль түшөлү, ошол жактан жүрөбүз. Өтүрөбүз. Давай, түш машинадан. Нурлан Ашиповдун белеги. Мынакей. Бул машинаны коробкасы менен. Бекболот. Бекболот. Давай, түрт дегенде. Машина кане? Прямой эфирге айтпай, Нурлан байкең жактыбы? Э? Лифтке баратабыз. Лифтке түшөбүз. Лифтке? Эй. Бекболот. Мынакей. Мынакей. Романтический ужин алып берейин. Түшүп кеткен да. А сен жүр, бас, бас. Машинасын таштагысы келбей атат. Алып түшүппү? Самат байке, бирок сүйүктүң эле, сонун болду. Кандай болду? Кубаныч, айтып койчу. Жакшы болду, сонун болду, мыкты болду. Молодцы. Мынакей. Баланын көңүлүн алып, э? Буюрса. Нурлан Ашиповдун өзүнүн белеги. Болду, эми көтөрүп кеттик эле. Бекжан каякта жүрөт, Бекжан? Кум ташып экен эме, Ысык-Көлдө. Көлдө өлүп жүрөм дейт эми. Азирет. Прямой эфир. Прямой эфир, а. Достор, бүгүн Нурлан байке, мынакей. Мына ушул белекти Бекболотко тартуулады. Сизге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун сизге. Тек кайра эле айтсам уялып калма. Уят жок мында. Ыраазычылык билдирип коелу да. Чоң рахмат сизге. Кичинекей баланын негизи аябай көп болчу. Нурлан Ашип жооп берип койсунчу деп комментарийдечи. Ошон үчүн прямой эфир кылып бир көргөзүп коелу дедик. Себеп дегенде, баягы келип жолукпай койду же ушул балага жолук койсоң болот эле деп инстаграмга жазгандар аябай көп. Ошондуктан прямой эфир кылып эле көргөзүп коелу дедик. Мына Бекболот. Бул эме ким кимде калып атат? Кечинде. Жок, дагы кишилер чыгып алды. Компанияга ким менен? Аке, айтып койсуңбу? Президентке качан жолугат? Эртең жолугат, буюрса, эртең менен, э, Бекболот Садыр Жапаровго. Буюрса, биздин президент Садыр Жапаровго эртең жолугат экен. Азирет. Эй, кетет, кетет, даярдангыла. Машина батабы, машина? Ой, бирер эки. Сен немең багаж эме коюп коеюнбу, жумуш кылып коеюнбу ошол жакта же машинада тура берсиңби, же кандай кылалы? Машинада тура берсин. Бул жерге таштап коеюнбу? Машинада эле тура берсин. Ай, бас, бас, бас. Ай, түшкүлө. Биздер тияк алып келесиңер да. Ошентип жүрөбүз. Сен машина канча жакта? Маз байке, сиз көтөрө. Жүр, Бекул, кирип бол, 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 Бекул. Эме болуп калды, батпай калды. Блин. Жок, перевес болуп калды. Бас. Батпай калдык, э? Дагы перевес. Аман болгула, э, эсен болгула. Көп күчүң күчөйүн дедиң беле? Мен де нольго түштүк көрдүм. Нольго түштүк. Давай, чыгабыз. Ноль эмес, бул бир. Бул жакта, бул жакта экен. Парковкасыбы? Же эмеби? А. Ал машинага салат. Мынакей. Ана машинага каяктан салат? Жакшы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Могу, Азирет. Деген инибизге ыраазычылык билгизебиз ушундай. Чоң рахмат сизге дагы. Бир бул да болсо бир чоң нерсе, бир кичинекей баланын көңүлүн көтөрүп. Сизге чоң рахмат. Канча деген нерселерди кылып ушул мына. Буюрса, эртең президентке жолуктурабыз. Кудайым буюрса. Мен күткөндөн дагы аябай өзгөчө бала экен. Сүйлөгөн сөздөрү чындыгында аябай таң калтырды баарыбызды. Көз тийбесин, көз тийбесин. Азыр ушу Азия Молдогу болгон кийимдерди баарын алып кетем деп атат да көлгө. Давай, кийип. Бир машина берди. Буюрса, достор. Бекболотко правасы менен кошо. Немени айтып коеюнчу, бүгүнкү съемканы, бүгүнкү тартылган видеону, достор, эртең буюрса биздин Азирет Осмонов YouTube каналынан көрө аласыздар. Азиреттин каналына жазылгыла, достор. Эээ, мага карап койгула, мага карап койсоңуз. Бул жагынан. Бул жагынан. Кана, окшош экен. Мен кечээ да ойлонуп койдум эле. Окшош экен экөөчү. Окшош экен, окшош экен. Кичинекейимде ушундай эле болгом да мен. Э, Самат, сага дагы эмне, машина алып берелиби? Ал азыр кийинип атат эме болуп. Можно, можно. Мына сизде мен сиз эфиримде чыгып атасыз, саламды койсоңуз болот. Всем привет. Суретке түшүп кал. Бүгүн Бекболоттун күнү. Жөн, жөн, муну чечпейт. Чечпе, чечпе, бул сонун да, наоборот. Вообще сонун болду. Ой, уксак мен. Мону чечип, мону алып коеюн. Не, ошону алып кой. Эми көлгө барганда кыздар ала качып кетпейби сени, э? Еще машинасы. Э, машинаң мененчи, пип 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 деп кирип барсаң. Коерчи, колду коерчи. Бирок айтып. Мону алып коюңуз. Болду. Йо, Бекболот, эй. Э, мындай вообще. Сени эч ким тааныбай калат эми, карачы. А, все, мына жерде, мына жерде. Иә, макул, макул, келе кой. Рахмат. Кайсы? Ошону десең? Бекболот, бир аз көрсөтүп коеюн сиздерге мына эфирде. Анар эже тиз эле олтуруп кийгизип атат кийимдерин. Уялам жүрбөйт. Уялам де. Сон болду, сон болду. О, мына карачы. Достор, кандай болду мына? Жакса, сразу айтып айтып койгула. Красавчик, ала качып кетпейби кыздар? Э, тү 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 тү, бул менен чыксаң, ала качып кетет го дейм. А, Эмне дейт? Сонун дейт мына баардыгы. Кандай болду деп койчу өзүң мына. Достор, кандай болду? Кандай болду, айткыла, тез тезден айткыла. Сонун дейт. Сонун де. Сонду кача эле. Мындай балдар көрүп эле, мына аябай мындай кетүү, көз тийбесин, таң калышты. Бул менин Анар эже Токтогулдук. Азыр бизди почти 8000ге жакын адам көрүп атыптыр. Бизде салам айтып койсоңуз болот биздин подписчиктерге. Салам барыңарга. Анар эже менен Жамал эжекебиз бүгүн чоң иштерди кылды. Жамал эжекени айтып койчу, келиңиз, Жамал эже. Көлгө чейин барып деп кой. Көлгө чейин барып, бүгүн аябай өзгөчө чоң демөөрчү. Азыр сен дагы кет. Мына Жамал эжекебиз, Анар эжекебиз, сиздерге Аллахым ыраазы болсун. Нашы спонсорлор биздин башкындай. Каяка Калган бардык? Мен ортодо себепкер элемин, достор, бул жөн эле себепкермин. Калганын баары Кудайдан, Аллахтан. Анан мына ушул байкелериме, эжекелериме, Нурлан байкеме чоң рахмат, сиздерден Алла ыраазы болсун. Ушул адамдар спонсор болуп атышат, достор, айтып калды. Жамал эжекебиз аябай көп Жамал нерселергечи, негизи эле аябай кайрымдуулук жумуштарды көп кылат. Ооба. Сизге, ишиңизге, үй бүлөңүз менен. Бактылуу болуңуз, аман болуңуз. Чындыгында жашоодо дагы аябай мындай жөнөкөй. Сиз жакшы көрөсүз. Келиңиздер, экөөңүз төрттөн келиңиздер, камерага неме кылып. Камерага? Керек болот, кел бери. Ошол Самат.